Садыр Жапаров. Причина ясна. Единственный, кто достоин, да? Калгандарын я не вижу. Менин оюмча, иштери дагы, сүйлөгөн сөздөрү дагы көрсөтүп турат да. Мисалы үчүн, жер үйдү, анан ачык ачык сүйлөп, эчтекеден коркпой, эртеңки күндү эмне болуп калам деп отуруп да чыккан бул киши. Анан азыр сүйлөгөн сөзү дагы внушает доверие. Жаштардын баардыгы, элдин баардыгы азыр Садыр Жапаров деп атат. Ошон үчүн мен ойлойм, ошол киши өтөт деген ниетим бар да. Садыр Жапаровдон үмүттөнөбүз. Эми Кыргызстандын экономикасын көтөрүп, оңдоп, жакшы сөздөрдү айтып атат, жакшы тилектери бар, жакшы ниеттери бар. Ушу элибизге, жерибизге кызмат кылып берсе болду бизге.